Айт, мынакей, сен ушу 4 жашыңда эле Манас айтып бизге келгенсиң, э? Ооба. Ошол эсиңде барбы? Кимдер менен келдиң эле? Атамдар менен. Ошондо Манас айткансың, э, бизге келип? Ооба. Манасты кантип айтып калдың? Мен өзүм 3 жашымдан айтам. Ошо. Манасты, э? Манас кандай, түш көрүп айттыңбы? Түшүңө кеттиби? Жок, эми мен атам ноутбуктан көрсөтөт, ошону эле жаттап алам. Ошону эле. Ошо жаттап алып айтасың, э, Манасты? Манас айткандарды билесиңби? Кимдер Манас айтат аталарыңан? Ырысбай атам, Дөөлөт атам, Назеке атам. Дагы Улан атам Нурбек деген бар, э? агай. Үмөт деген бала бар, э, айтып жүргөн? Ооба, Үмөт. Үмөт абам бар. Эсенбол абаң бар. Ооба. Мына Ошолор. Манас отурат, э? Чоң манасчылардан көрүп жүрөсүңбү тереден? Саякбай деген чоң аталарың бар, Каралаев деген. Ооба. Э? Жакшы айтат, э, Манасты? Ооба. Фейсбуктан карап окуп атасыңбы ушуларды? Ооба. Угасың, көрөсүңбү? Ооба. Азыр кайсы мектепке барып атасыңбы? Ооба. Карантин болуп барбайм, бирок эме үйдөн окуйм да. Үйдөн окуп эме атасың? Эже эме телефондон тапшырма берет, мен аларга жооп берип да. Онлайн аркылуубу? Жакшы окуп атасыңбы? Ооба. Наныбайсыңбы? Ооба. Быйыл? Быйыл эмеге чыгам да, 7. 7ге чыгам, анан 1 болом. Биринчи класска барасың, э? Мектепке? Мына чоң жигит болгон турбайсыңбы? А Манасты кайсысын жакшы айтасың, кайсы бөлүгүн? Тайтырдын чабышын айтам, анан Көкөтөйдүн ашын айтам, анан чоң кыз атты. Анан эме Манастын төрөлүшүн. Ой, азамат. Манастын баарын айтат турбайсың сен анда. Чоң кыз атты айтсаң, Көкөтөйдүн ашын айтсаң, э? Тайтордун чапкан жерин айтсаң, Манастын төрөлүшүн айтсаң, мынакей. Манас кайда төрөлгөн? Манас деген Алайда. Ай, Алай дейм да, Алтай. Алтайда төрөлгөн, э? Манастын атасы ким? Жакып. А, Жакып болгон. Жакып хан, э, ошонун баласы. Энесичи? Энеси Чейирди. Ай, азамат, энеси Чейирди туура. Манастын жигиттери болгон, э? Ооба. Согушка кирген. Кимдер болгон жигиттери? Сыргак, Алмамбет, Чубак, Ажубай, Кыргылчал, дагы ошолорду эле экен. А Манаска ким көбүрөөк мындай акыл айтып, кеңеш берген ким болгон ата? Сакалы жайкалганчы мындай? Бакай ата. Бакай ата. Туура айтат. Бакай ата, э? Бакай ата акылман болгон. Э? Дагы Манастын аттарын билесиңби? Минген аттардын аттарын. Манастын Ооба. аттары кайсы? Кээ бирөөлөрүн билем да. Тайтору, Музбурчак, Аккула. Аккула Манастын аты болгон, э? Ооба. Туура. Сарала Алмамбеттин аты болгон, э? Ооба. Ай, азамат, мына билет турбайсың баарын тең. Эмесе, Сайт, мына Манастарды көрүп атасың, Манас айтып атат, э? Баары тең. Мына чоңойгондо дагы Манасты кеңейтип айтасың өзүңө, э? Азыр Манас айтып бересиңби бизге? Аны таштай салалы, Кан Ысмайыл берендин кабарын угуп алалы, бузуп жарган кеп угуп, бузулкундан жем угуп, бузулган эжең канекей, буура атын жетелеп, чапканы жүрөт деп угуп, курсак бышып кан кайнап, кызы курсак бышып кан кайнап, кыжырата тиш кайрап, исиз арда өртөнүп, качырган аюу беттенип, каарданып селкинип, оозунан оту бүркүлүп, урган таштай дүбүлдөп, Семетейге кайралып, чоң сүйлөдү күбүлдөп, уу айланайын Семетей, жолун тосуп токтоп кел, чыгып келсе Тайтору, жуудун алып коштоп кел, арттыга чыксаң айдап кел, артта калса жайлап кел, башың кесип кан чыксын, канжыгаңа байлап кел, же болбосо Чогулуун эми төлөмө кылып кел, бүктөп көзүн тазалап, эжеңди бир курум ташка тыгып кел. 40 балбанды шайлатып, 40 кара боз мингизип, 40 кара тон кийгизип, ою суугу карабай, оргуй оргуй жүргүзүп, өз эжесинен соймоку, өлүм кылып коймоку. Семетейди баш кылып, 40 балбанның Ысмайыл жолго салды шаштырып. Эмиң аны таштай салалы, эстеппай турган баягы ошоң эжеңден кабар алалы. 3 күндүк жерден жол салап, атыңа бирөө катылса, атышмак болуп кол салап, кош үзөңгү күмүштөн аягында туйгуюп, дабыртып шап жол карап, аттан түшпөй кой коюп, уйку келбей сөз катып, жол карап канаш турганда жолукту бир жан сөз катып. Күндүн баткан жеринде, суу түгөнгөн чөлүндө, асан таяк колунда, өзү кудай жолунда, карагын айткан кебине, кийиздүү жесирдин келтиргенде бебине, жолдон чыгып четине, жоолугунун бетине төл көзүн ачып карады. Төрт кубура тарабы баш байгенин кылат деп, сыйкырым кетип калбаса, атың алдыңкы күнү чыгат деп, көзүнөн кайым болду дейт. Кайран энең, канекей, кубанычы кучак кулур дейт. Көзүн алтысын башына, көзүнүн жашын сел кылып, ушуну карай салганда, алтын көзү жылт эткен, күндү карай салганда, күмүш көзү жылт эткен, жердин түбү булуңдан, устазы Багдад Румдан жоону көздөй караткан, баягы Манастан калган чоң дүрбү сууруп алып койнунан, кармай калып мойнунан, оң көзгө дүрбү салды эле. Оюн энең, канекей, улжуп карап калды эле. Сол көзгө дүрбү салды эле, сырттан энең, канекей, созулуп карап калды эле. Ошондон асман каптап сузулган чаң көрүндү көзүндө, атасынын ак тулпар ал көрүндү көзүндө. Эли кыйрак кулак, кара кашкан аргымак, үчтөн соң ала экен атасынын төрт тулпар закымдап чуркап алыптыр калган аттын баарысы. Ошондо күнчүлүк артынан калыптыр. Кайран энең, канекей, жаны чыгып чыркырап, жана дүрбү салды эле, жана кабар алды эле. Тозоң толуп толкундап топураган сан бар, мунун торусу көзгө чалынбайт. Баканга жолук булган бар, бакырып атын кууган бар, тиреги жолук булган бар, теминип атын кууган бар, жоо жапкандай кол сүрөн, жол бербеген уран бар, тай турда караан жок, жесирин аты байкуш деп муну сүрөп койгон адам жок. Өлөйүн десе жан таттуу, кирейин десе жер катуу, өксүп турдуң, энекең, өрттөнүү үчүн амал жок. Кудайым уруп салганбы, кырсыкта ишим калганбы, ат бүткөндөн аш кере, буудандыгы жалганбы? Келгенден эни тылаага, эбере чапкан балаага, баягы келген изин чалганбы, жылын колунан жуталганбы, такыр шорум кайнатып, тайтырым таласты салганбы, шор кайнап ишим бүткөнбү, таяк тийсе тай кылган, өргө чыгып кеткенби, таңган түбү жок көлгө түшүп кеткенби, шөмүктө өлгөн кайран жан ажалым бүгүн жеткенби, күрүчү күздү кайдаган, гүл ачылып жайнаган, күгүн ачып сайраган кең таас тайлар кайда, ат куйчу жуунду, аштан коркуучу жандуу, акыл бакыр кыз эл кайда, алымды сурап жүрүүчү, атымды сүрөп жүрүүчү ашым алмеңер кайда, аламга турку калып турам, асыл Манас шыр кайда, гүлдеген башым каралы, кансырап жүрөк жаралуу, бөлөктүн уулу дегизип, буурумдан чыккан баламды төркүндүн көзүн каратып, о кудай, төрт бөлдүң менин санамдың. Ой, карын энең, канекей, жаны чыгып турду эле, жана дүрбү сунду эле. Обол конууд оюнда, ууруган деңиз боюнда, койгон бала теминип, колтун кетин сөгүлүп, 300 аттын артында бүлдүк жоной көрүнүп, тоодой болгон тай туру көрүнө албай келатат, топтун озуп жаныбар бөлүнө албай келатат. Кайра тайып кулуктоп, кайран энең, канекей, катуу ыйлап сулуктоп, арманын айтып жумуктоп, аксундар чаңды созду дейт, аябай жаным тозду дейт, күн караң кылган тай турум эми кайдан озду деп, төлгө кылып турат да, чаппай койбой эмне болдум, ташмамыдай ордумдан жылбай койбой эмне болдум, бала үчүн мынча кызматты кылбай койбой эмне болдум, буурунан чыккан болполум, үч ойгонуп эмчегим бергендигин биле элек, тайган иттей күлүштөп келгендигин биле элек, баасырап Ысмайыл баккандыгын биле элек, жуук туруп талашкан качкандыгын биле элек, атасы Манас экенин жашырганын биле элек, амансыздап боюмду качырганын биле элек, тээ кара кырда той туруп билекенин биле элек, тээ. Кардымдан чыккан семетей, өзүмдүн боз карчыга кара чечекей. Менин энекеним биле элек, кара эненең канекей, жаным берип туруп эле, карап турган жеринде жарай болуп ак мушук, чарап турган жеринде эмерилип куюндап, ит турсунун белинде ай жаныбар сай туру сызайын деп калыптыр, асман менен закымдап учайын деп калыптыр. Тоо бүркүттөй күркүрөп, көзүнө карагандын жер жарылып дүркүрөп, арт турсуну шаңдаптыр. Артынан келип тай туру, ошондон Алтымыш атты жандап туруп, арадай оозуң ачылып, кан аралаш ак көбүк жол боюна чачылып, коюндай кулак жапырып, кумдуу жерге келгенде куюндай чуркап атылып, жал куйругу жайылып, жабугундай сайылып, туягы тийген таштары түшөнө түшүп токтолуп, ишинен тизи шыркырап, көркүн чыккан чок болуп, көзгө илинбей жок болуп, 30 аттан өттү дейт, оргуй оргуй жүгүрүп орушун күлүк тай туруп, ошондон 12 атка жетти дейт. Айланайын кудайым, берейин деп калганбы, кайра тартып тай турам, келейин деп калганбы, чуңдалайын жолундой колума чөйүн деп калганбы же ошентип энекең кайра танып калганы, атына камчы салганы, токтой албай бакырып, туудой манас кол деп тоон жара бакырып, кош үзөңгү теминди койбой сүрөп, теминди көсүнөп калган энеңе ушундо 40 чорусу көрүндүң. Кырынан азып кең болгон, кыргызга келип эл болгон, баардыгын өзү жайгарып, манаска жакындар болгон, ай суралаң ат минген, жайлап жүрүп бөрүдөй, жолдун жайын шарт билген, ачык көңүл жайдары, аргымактын жаландай аркасынан айдары, аяшым үчүн билем деп, атын сүрөп берем деп, Кытайдан келген кыраашыр аманбы сүрөп алыптыр. Анын арка жагынан кабыландай көрүнгөн, кайра тартпас өлүмдөн кааданып кыйкырса, каретинге кийип бөлүнгөн, көбөк сабыз тон кийген, көк аласымдын ат минген, алышта адамдын алыбы жетпеген, астан тишин көк өтпөгөн, ак балтанын чубагы, чуургандуу чунагы, чубак сүрүп алыптыр. Анын арка жагынан байланып калган мазардан баглашкан ошол чалып калган мазардын туусун ачкан ошол жылга балаң күлүгүн камчыланып карасаң, уусай мойнун узартып, 95тей ошол абакең сүрөп алыптыр. Анын арка жагынан тээ 12синен аткан, 13үнө келгенде ордо бузуп чоо жапкан, жыгал жерде жымкалган, кошогу менен кызалган, колун жатып бир тайган, жайдак коргоштогун жалдарыстан окшогон, айбатын амурлуу ак байдарок уласынан Манас баатырың ошо өзү гана сүрөп алып туруп. Айланайын, ай күлүм, ак кула башым буруп кет, ас ай күлүм, мен арманымды угуп кет, токту шерим токтогун турумду бир угуп кет, анты шертиң канакей, айтылган сөзүң ала кет, каңгытпай башты куу чөлгө, кабыланым канжыгаңа чала кет. Ой, кечээ ойноп ала секелек, уурулуп чачың жете элек, 15инде жар болгон, ошо Манас тушунда ойдогусу бар болгон, жараткан жардам бергенде тушманы болгон төрөсүн, чын төрөсүн көргөндө тура албай каныш токтолуп, тула боюң от болуп, аш нурбагын салып эле, айдай эки беттен ачуу ачуу алды эле, жосунган бетте канды көр, жолборсу бүгүн өлгөнсүп, жосунан чыккан зарды көр, ана байрак найза жоодурган кырк чуру, балгамыштай баарысы боодураган кырк чуру, бура тартып токтолду, тээ күчүк үчүн жаманы жетип барды тай туруп. Ошондо сегиз атты сабалабой, кокундун гана кушбеги, кушбегинин кулатын, куштай учкан жылатын, Самаркандын Санжибек, Санжибектин сыратын, бала Самаркандын Санжибек, Санжибектин сыратын, Анжандан Алабек, айчубактуу булатын, маргаланган Малабек, көмүр жүндүү каратын, басып өтүп тай тура, жайды белем канатын, мекен кууп кетип баратат, атырдын алым сыратын, сайым садак байланган, Самарканд туусун айланган, Булгар садак байланган, Бугар туусун айланган, аксыл казандай, багырган үнү базандай, асан туяк аягучу, кулан чуур суу барын, кум корнун тагалтырып, куйруктуучун басып өтүп кетти дейт. Сегизи катары калтырып ашып өтүп кетти дейт. Атасынын Тайтору ушуну бир айчыныкта эле кууп жетти дейт. Кулактын түбү былбылдап, куйруктун түбү шылбылдап, тил чыкпаган жаныбар таадан болсо буркурап, андан ашын Тайтора салма орточо зыркырап, тил көрөн кара кашканы төкөлөшө жүгүрүп, муну да артка таштады. Ак тулпар болду торунун ошондо жолду бөгөп басканың. Ой, айдын бурчун алтысан алты айлана жүгүргөн, жердин буту жетисан жети айлана жүгүргөн. О, Кудай, бетин көрсөтпө, кубалашып такымдап, куюшкандар шакылдап, туяктарын кең таштап, арымдарын кең таштап, аябай чуркап айланайын, Кудайым, Кудай орун салабы, шермендең менен чыгарып, ушул жердин артында калабың. Ой, деп ошентип энекең ырак булгулап, Алмамбетке буйруп, асмандан түшкөн далбош оргаздырып сактаган, 12 жылың атпаган, даркырап тартып баскансап, алмаңдан калган ак бараң ырым кылып жөлөнүп, кутундагы дарыны куру дегизе көмөрүп, аяшын алмаң деп асманды көзө сундуруп, тоодой Манас кол деп торуну көзө сундуруп, күркүрү таң атты дейт, кулак мени сундуруп. Ушунун ойдо туулуп чөлдөскөн теке менен бирге өскөн, кумда туулуп чөлдөскөн кунан менен бирге өскөн, ачык кырык куу сүрөн чууга көнгөн Тайтуру аскери күлүк момундай алма бошунун укканда тууну карай созулуп, замбиректин огундай карылыгы сезилбей, баштын чыкма кезиндей буудоо ойноп алды дейт, буркурап чуркап алды дейт. Атасынын Тайтуру, атасынын ак тулпар ошондо бутатын артта калды дейт. Уй. Кабылан Манас келгенче көп кордуктун бушкагы бүрүнүп калган кез экен. Казан аяк колумту каматып койгон кез экен. Ошондон эр Манастап туу тартып, кырс тура кирип барып туруп, кайрасын кайран кыргыз деп, ушуду булбасын кагыптыр. Каркыранын түзүнө катуу чокум салып тур, муну кушойдун турбаганын карачы, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы, канакей Манас кана деп шашкан жерин карачы, ак кууласын жолоп абаңдан айткан жерин карачы. Кагылайын, эр Манас, калкымдын туусу сен, Манас, намысын колдон алдырган абаңдын алын көр, Манас. Көпкөн улуу бок мурун көкүтү малын адады, аш берем деп атага азапка журтту байлады. Кыйын күн түшүп башына, ошо кыргыздын шоруга айнадың. Ой, Көкүтүйдүн кызы каш көргөнү келген экенбиз, таланып кара калмакка урмана сөлгөнү келген экенбиз. Кара калмак Кытайдын алуан түрлүү эри бар, алакандай кыргыздан албай жүргөн кеги бар, бебайды салып булашта бет алышар жер бар, чыдакташпай чыдашпай дегенине күнөлө маникер тартуу берелиң, ат менен алдап салалы, айланайын, Манасым, булардын амалын мынтип да табабың. Муну угуп Манастын каары чыгып бетине, чаары чыгып көзүнө, ошондо кошойгон айтып турганың, күрбөңүм күндөй тур, кошойгон айтып турганың, кайратың кетип буюңдан абаки болбой калган экенсиң, калмактардан калуу деп абаки оңбой калган экенсиң, орунуңан сөлгөндө, оюп жерге күнгөндө, орут калмак манжуга ушунду тартуу берсеңчи, кыраның Манас өлгөндө, кым кучулап көмгөндө, кызылың өчүп өңүңдөн кыйын күндү көргөндө, ошондо тартуу берсеңчи, мындан көрө абаки баатыр Манас өлбө деп батаңды гана берсең чың. Ой, маник. Эгер берсем, бул күндө мактанып калмак калбайбы, ак кошоптор муз муштак андан тартып калбайбы? Кызуусуна келген соң кызыктуу күндө солбайбы, кыжылдаган ит манжо кызылын чокуп калбайбы, төрөңдөнүп баспайбы, төрүмө кудук казбайбы, төбөмө кант жаппайбы, төрт түлүк малым чачпайбы, төрүлө берсем атайынчы деп тушун өмүрүм таңбайбы, өзгөрсүн деп тилимди өзүнүн тилин таңбайбы, ит бактырбай манжога тилимди байлап салбайбы, ак айран кыргызга жылдап ким эле калмакчы эле, сүйлөп калбайбы. Күндөй турганда күлүктү кантип берейин, күчөгөн экен буга апыр, бүгүн гүрсүлдөшүп көрөйүн. Айдын майдай турганда армак кантип берейин, алдыган экен буга апыр, бүгүн алып ушуп көрөйүн. Атпай кыргыз жүрсү үчүн ажалын жесем өлөйүн, жигит бири калдасо жини канын төгөйүн, сасыган доңуздарыңдан салайын колго берейин, качкыла баарың жолумдан калмак түбөтүп келейин. Ушуга жылдаган капырдын мен бүгүн катыгын колго берейин ой деп каарды Манас салганда, калмак менен Манас чатакташып калганда, казандан кетти талатып, гүл калмакка сабатып. Бай мырза келди кан болуп, бүтүн бою чаң болуп, Көкөтөй ханга аш кылдык Манас, көбүрөөк адап иш кылдык Манас. Карагыз найманчылар итин талап отуруду, чабамын деп журтуңду өзүңдү байлап алат дейм Манас, алдаң азап күн башкаңа салат дейм Манас. Бай мырзаны көргөндө, журту ыйлап келгенде, булардыкты кыргынчы туулбай туна чөгөйүн деп ошенте бер Манас, кара камчыны кырмай калым берип, нес карадай балбанын төгү тартып жиберип, нес каранын ошондо отогу ташы бир кырап, те калмак сай көп манжы качып бери тыркырап, карданып камчылап, кудай бетин салбай көр, камап көрдүңөр Манас. Манас колду салганда баары колду салганы, кабыланбакка ыйгарыя кары колду салганы, Манас хандын кырчоору кайратым жатып калганы, Азиз хандын Алмамбет Акбалтанын чубагы, Манаска детте балбаны, Улла хандын сыргагы арлап бүлүк салганы, арсандардын ошондо Кытайга салып жаңжалды, уйгу туйгу түшөрүп түбүнө чогуу жетирди, кара калмак Кытайды түгөл кырып кетерди, уркур менен мускиндик эр Коңурбай нескара аттан түшө калышып аттарын тартып калганы, эр Коңурбай ошондо мойнуна камчыңа салганың, ашыңа келип күч калып айыпкер болуп калыппыз, бул айыпты кечиңиз, кечпес болсоң айыптың айланайын Манасым, кеч болсоң Манасым, алда мынакей гана башты эсиңиз, таш сайындан калмактын төрөлөрүң ошондо сеси жерге бүгүлүп, эстен канын көргөндөй эр Манаска жүгүндү, калмак кыргыз дөңдөшүп, кара агачтан дилдешип, бузук деп ташташып, тамаша кептен башташып, журтун ошентип турганда Көкөтөйдүн бок мурун күүгө келип калыптыр, кайра башынан тирилип тилге келип калыптыр, ой отого мааникер жүгүргөндөй болуптур, өлүп калып кайрадан окуй тирилгендей да болуп туруй. Сусун кабар баштайлың, ушундан чамбасы бир жүрөт, чылбырын сүйрөп атып жүрөт, күрсүлөрү бирейдей, күрсүлөр өлүп жатыптыр, башкандары бирейдей, болгондор өлүп жатыптыр, желигине жылытпес жериндер өлүп жатыптыр, таажылары башында кандар өлүп жатыптыр, кылкандары калкайып, чөккөн төдөй таңгайып, шерлер өлүп жатыптыр. Эки кол эки бөлүндү, эрте туруп караса, эрлердин жаткан өлүгү эми жуушаган гана койдой көрүндүң ой. Ушуну. Алдына саап чыгып барды дейт. Эми көрүнөбү бир жан дейт, көзүнө дүрбү салды дейт. Ушунда кара дайра көрүнөт, сууга жетпей берирээк бир адамдын караны жылт жылт этип көрүнөт, көзүндөгү таштеги жылт жылт этип көрүнөт. Э, ушуга оорубай болсун сени деп, кезегиң келдиң эми деп, сырттан Манас баатырың буюру жерге салды дейт. Буркурап сууп калды дейт. Арттан Манас баатырың адырма жерге салды дейт, ардырап сууп калды дейт. Ошондон аты бейне бир тоодай, өзү бейне бир тоодай, аяр коңур токтобой кача берди бурулуп, кадимки баатыр окшобой. Коңурбайдын канаты албан күлүк мал экен, 22-дан 2 капталда 40 канаты бар экен. Жанын сабап күүлөнүп кызып калган чак экен. Манастын акуула жутуу жүдүп жангандай, жаны бийик каргандай, сороосунун үстүнө 12 кулач казанды асып койсо тургандай, күркүрөтө сүртүрсө күрөнү сууну бузгандай, жаныбарың акуула жанын байлап намыска, өкмүркөлүк каратты узак баскан алыска. Оргой оргой жүгүрдү, орк текедей түбүлдү, ээликтей беги бүгүлдү. Эр Манас кетип саяттап, Коңурбай жандан түңүлдү. Эки көзүн алактап, эси чыгып тырактап, атынын башын бурганда кан жутангандайга кан уурбой сунганда, Манас жетип бурулду. Ал каранын куйругу сунганда, колго оронду. Манас билекке чалып тартканда, 40 кулач алтын куйругу эми түбүнөн бери жулундуң ой. Ушул ырчык болсоң, Коңурбай кептен калып, тултуруп, туугуруктан айрылып, тулпар мунсуз мултуюп, төө аман чыгып дайрадан кайра танып турганда, эми кагышууга кайрадан. Ошондо күн бүткөндө, түн бүтүп, алдындагы караттан адамча кызым тил бүтүп, эми Коңурбайга кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: Кулагымдан айрылып, булак карат болгончо, куйругумдан айрылып, чолак карат болгончо, албан күлүк алгара казаттан өлгөн десинче, канымды карга жесинче, көзүмдү куйгун ойсунчу, оо талап койсунчу, ашуудан каны көрүнбөйт, кааласаң калма, кел кайда. Ушунча журттан айрылып, эл бетин кантип карадык? Өлсөк өлүп калалы, өкүлдөгөн Манастан өлбөсөк намыс талалы. Кайра суудан кечели, эр Манаска жетели, көргөндөрдү таң кылып, көз айнегин чаң кылып, каныш кыла кетели. Акыл салган алгара атасындай көрүндү, бүгүндүкү теңирдин батасындай көрүндү. Айта айтпасаң көгүндү, отурайган канчынын уусунан оту төгүлдү. Өтпөгөн себел тон оңдоп кийди темирди, дайран жазда сүздүрүп алгараны теминди, тим эле Манасты жебүүчүдөй көрүндү. Токто, Манас, токтогуң, шашма, Манас, шашпагың. Шашып артка качпагың, менин кармашууга карым бар, күрөшүүгө күчүм бар. Артылактын сантылак уудашмак ойнойлу, үзөңгү ойго салышып буудашмак ойнойлу. Эр кезегин берели, күчүн муштап, күчүнөн туудой ташты бөлөлү. Андан айла болбосо, ат үстүндө сүзүшүп, ат тизгинин көзөшүп, бушуна байдан баштайлы, өлүмдөн кылдай качпайлы. Ошол кезде көк жалаң бура тартып келди дейт, Коңурга кезек берди дейт. Түтүн коюп бүткөн талаага туудой сууну таш деди, эр болсоң жерге жетирип, эсиңди биле чап деди. Ошондо топ жолого бир тогуз туудой болгон чоң тогуз тула боюн тунжулап, алгарасын камчылап, оозуна отун тамчылап, айлантып келип чоң ташты ал Коңурбай бир койду. Алты айланып чапканча артына Манас тим койду. Көрүүчү болсоң, Коңурдун көзү кетти чекчейип, бели кетти бекчейип, алгараны оюндап 80 кулач чоюн баш сабы калды колунда. Ошол бойдон козголбой обол таш турат жолунда, төө 12синен кубаткан, 13үнө элинде ордо бузуп жожупкан, жубал жерде жыл калган, кошогу менен кыз алган, кокулатып ыртайган, жайда кубар коштогон, жалдары суну окшогон, айбатынан бурулуп акпай деле токтогон. Аста Манас баатырың караргандан түзөрүп, курун кемер чалып, кудуретке жалып жетип, Манас чапканда жердин кары жарылып, от чачырап токтолду, обол таш кулап курулдурап, түп орду менен жок болду. Айтылса, Манас тарыхы андан калган эмеспи, уша кара жердин жарыгың. Манаска кезек сурап болко деп келебегендерине мен кезегин бердим сал деми, күңкүрө күйгөн туулга көтөрүп боштон ал деми, ажыдаардын зарына алпой коюп сулгарган, кыдырыл жолу шилтесе 40 кулачтай узарган кабыла Манас баатыры ала коюп шүбеде Манасты башка чапканда ташка тийген немедей тайып кетти чак этип. Бул адам эмес сеңирби же кудайдын сүйгөн кулубу Манасмын деп бул жерге желмогуз келип туруп деп ошентип Коңурбай Манас ошондо кеп айтат. Кеп айтканда деп айтат: «Согуш мындай болбойт», — деп. Өпкү жүрөк душман кеп, өлөр жериң ушул деп була кетип, сыр найза найза уруп өткөндө, тээ алачыкта чоң Коңур алгаранын үстүнөн эми каңтарылып кетти дейт. Ой.